Арбаңызда Рош Пелим телеканалында жаңылықтар қызматы студияда Наяс Ашматов. Алғач бүгін күнгі алынған хабарлар менен сіздерді қысқаша таныштырып баштасақ. Бүгін Бишкекке Өзбекстанның президенті Шавкат Мирзиёев 2 күндік мемлекеттік іс сапар менен келді. Ош шаарында кич автобус 10 жүргүнчүсү менен оодарылып кетти. Азимбек Бекназаров агарата кылмыш иши козголду. Бүгүн Бишкекке Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев 2 күндүк мамлекеттик иш сапары менен келди. Манас Ава майданынан Улуттуу гвардиянын Ардак Кароолунун коштоосунда Өзбек президенти жана анын жубайы Зираватхан Мирзиёевана кыргыз лидери жубайы Раиса Атамбаева менен бирге тосуп алышты. Өзбекстандын мурдагы мамлекет башчысы Ислам Каримов Кыргызстанга мындан 17 жыл мурда келген эле. Эми Мирзиёевдин сапары учурунда ортодогу мамлекеттик чек ара боюнча өткөр келишим түзүлөрү алдын ала расмий кабарланган. Андан тышкары эки тараптуу кызматташуу, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу жана башка боюнча бир катар документтерге кол коюлмакчы. Эки өлкө ортосундагы дипломатиялык мамилелер 1993 жылдын 16 февралында башталган. Андан бери эки тараптуу 130га жакын келишим макулдашууга кол коюлган. Эки мамлекет ортосундагы чек аранын узундугу 1378 чакырым. Анын 320 чакырымы тактала элек, башкача айтканда талаштуу 58 аймак бар. Бишкек менен Ташкенттин ортосундагы бир канча жылдай сууп турган мамиле Шавкат Мирзиёев бийликке келгенден кийин 2016 жылдын соңунан тарта жакшы нукка түшө баштаган. Кыргыз Республикасынын премьер-министринин кеңешчиси болуп Эсенкул Момункулов дайындалды. Тиешелүү буйрукка Сапар Исаков кол койду. Эсенкул Момункулов 1978 жылы туулган. Германиядагы Гейдельберг университетинин бүтүрүүчүсү, АКШдагы Миннесота университетинде илим изилдөөчү болуп иштеген. Буга чейин Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын уюштуруу инспектордук иштер жана жергиликтүү 106 башкаруу бөлүмүндө эксперт жана президенттин аппаратынын кадрдык иштер аймактык жана мамлекеттик башкаруу бөлүмүнүн инспектору болуп эмгектенген. Ошондой эле 2015 жылы өкмөттүк аппаратынын жетекчисинин кеңешчиси болуп да кызмат өтөгөн. Акыркы кезде Эсенкул Момункулов түрдүү инвестициялык долбоорлордун үстүнөн иштеп келген. Бүгүн Ош шаарындагы Абдыкадыров жана Калинин көчөлөрүнүн кесилишинде кичи автобус менен Toyota Surf үлгүсүндөгү кызматтык унаа кагылышып, кичи маршрут оодарылып кетти. Коомдук транспортта 10 чама оңгочкул жүргүнчү болгон. Азыркы учурда Ош шаардык патрулдук милиция окуя боюнча иликтөө ишин баштады. Кырсыктан жабыркаган эки жаран учурда текшерүүдөн өтүп, абалдары дурус экендиги айтылууда. Кырсыкка кабылган кичи автобус шаардагы 116 каттамда эл ташычу. Кагылуучу болгон учурда оңгочкул жүргүнчүсү болгон. Ал эми экинчи унаа Ош облустук өзгөчө кырдаалдар башкармалыгына тиешелүү кызматтык унаа. Күбөлөрдүн айтымында ал катуу ылдамдыкта келип, жол чырактан өтүп бараткан маршрутту коюп кеткен. Мен өтүп баратканда светофор жашыл жанып турган. Бул жакта машиналар токтоп турган болчу. Бул көк машина катуу келип, маршруттун арт жагына уруп, оодарылып калдык. Биздин маршрутта 10 чакты адам бар болчу. Алардын төртөөсүн ооруканага жеткирдик. Окуя боюнча Ош шаардык патрулдук милициясы кырсыктын себептерин жана окуяга күнөөлүүлөрдү иликтеп баштады. Жакынкы күндөрү күнөөлүү тарап аныкталып, тиешелүү чаралар көрүлмөкчү. Бул боюнча азыр схемалар чийилип атат, эксперт чакырылды. Бунун ишин иликтөөнү бундан кийин дагы көрсөтөт да. Бул боюнча тергөөнүн жыйынтыгындан кийин айтылат да. Кимиси бул боюнча ким күнөөлүү табылгандан кийин анан ошонун негизинде буларга жол кырсыгы боюнча 242 статьянын негизинде чара көрүлөт. Алгач автокырсыктан жараат алган 4 жаран Ош шаардык ооруканасынын травматология бөлүмүнө жеткирилген. Алардын экөөсү жеңил жараат алгандыктан тиешелүү медициналык жардамдар берилип кое берилди. Дагы экөө ооруканада дарыланууда. 4 оорулуу кайрылды. Ал 4 оорулуунун экөө жеңил жаракат алып, бизде текшерилип, ошол акыбалына жараша жардам көргөзүлдү. Автокырсыгынан башынан жараат алган бир аксакал бар, экинчиси аял киши. Ал дагы башынан жана денесинен алган жаракаттардан бизге жаткырылды.
Алдын ала маалыматтарга караганда кырсыкка кабылган Toyota Surf үлгүсүндөгү унаа кагылуусудан алды тарабы талкаланып калган. Эки унаа тең оңдоп түзөөгө муктаж. Күнөөлүүлөр аныкталса, өзгөчө кырдаалдар башкармалыгына тиешелүү унаада калууна келтирилиши керек. Патрулдук милициядан билдиришкендей, кырсыкка кабылгандардын бири ОКМдин Ош облустук башкармалыгынын жетекчилигинин кызматтык унаасы болгон. Марат Акимбекулу, Кутайберди Дыйканов, Ош Берим жаңылыктары. Ош шаарына бир күндө 150 миңге чукул автоунаа кирип чыгат. Бейрасмий маалыматтарга караганда Орусия Евро биримдиктин курамына киргенден кийин Орусиядан келген унаалардын саны өстү. Ансызда жол тыгынынын азабын тартып келген шаар тургундары үчүн бул кошумча түштүктү жаратты дешет айрым серепчилер. Автоунаа тыгынын чечүү үчүн шаар бийлиги кандай аракеттерди көрүп жатат? Көпчүлүктү түшөрткөн маселеге кесиптешим кызыгып көрдү. Автотыгын мына ушул чыгыш дарбазасынан эле башталат. Айдоочулар Масалиев проспектисине жетүү үчүн жарым сааттан ашык убакытын мына ушул жайда коротушууда. Ал эми Масалиев проспектиси дагы автотыгынга толуп, айдоочулар өзү көздөгөн жеринде бир сааттан ашык убакытта жолдо убактын өткөрүшүүдө. Айдоочулар үчүн шаар борборуна барууга мындан башка жол жок. Андыктан Ошко келгендердин баары ушул жерден өтүүгө аргасыз. Ушу аркага жетпей башталат, абетке дерим болот да. Почти кечке болот. Бул көчөчү чынында жаман көйгөй башталды да ушу. Ушу жолду кеңейтип, жабезине куруп койсо жакшы болмок. Шопур мына карасыңар түнү саар ушу тыным жок да ушу пробкадан. Кем баардык жебайды. Шаарга центрине түшүш үчүн канча убакытта жетесем? 1 саатта. Каерге мисалы? Центрге. Майрамдык эс алуудан кийинки жумуш күндөрү шаардагы башаламандыкты жаратты. Патрулдук милиция калага келген унаалардын саны кескин өскөнүн айтышат. Аларды ирээтке келтирүү үчүн атайын рейд башталганы кабарланууда. Шаар аймагында ушунчалык тыгындар пайда болду. Бул багытта биздин кызматкерлер тарабынан бүгүнкү күндөн рейд башталды. Парковка деген жанагы туура эмес токтоткон, жанагы туура эмес жайга койгондор боюнча жумуштар алып барылды. Шаар бийлиги жол тыгындарын жоюу үчүн өткөн жылдан бери ар тараптуу иш алып барылып жатканын билдирет. Айтымдарында учурда 3 долбоор менен иштеп жатышат. Алардын экөө айланма жол куруу демилгеси. Калин массивден Амир Темир жак кирип, через Гагарин көчөтүнө түшө турган бир эки сунуштарыбыз бар, аны иштеп атабыз. Анан негизги проект багы Т деп коет. Өзгөндөн келгенден кийин Т жолду ошол жерде туура Калин колхозга алып кирип, Калин колхоздон Шапка айлык өткөндөн биздин привокзальный көчөгө чыгара турабыз. Бул баягы Моноев көчөдөгү пробканы биз ушул машинаны разгрузка кылабыз дагы Т көчөсү менен немеге кирип привокзальный көчөгө чейин жол ачабыз. Бул маселе транспорт министрлиги тарабынан чечилиш керек. Ага карабай шаардык деңгээлде чечсе боло турган долбоорлор бар. Ал борбордук көчөлөргө асма көпүрө куруу планы. Көпүрө Масалиев, Наваи жана Кооператив Курманжанатка көчөлөрдө курулушу мүмкүн. Асма көпүрөнү азыркы күндө азыр 4-3 жолу тендерге бердик. Азыр үчүнчү жолу мына биринчи же экинчи жолу ишим катышып калгандан проектировщиктер азыр катышты, утту, азыр жеңүүчүнү аныктадык. Ошо жеңүүчү чызып берсе бир айлык мөөнөтө кийин уже баягы курулуш иштери башталат. Дагы бир долбоордо Фуркат мал базарынан Озгур Төлөйкөн айылдарын аралап айланма жол курулат. Узундугу 28 чакырымды түзүп, анын ичинде бир көпүрө куруу планы да киргизилген. Курулушка кетчүү каражат 1,700,000,000 сомго эсептелген. Бул долбоор транспорт министрлигине сунушталып, өкмөттүн кароосунда турат. Ал качан ишке ашары азырынча белгисиз бойдон. Марат Акимбекулу, Кудайберди Дыйканов, Ош Берим жаңылыктары. Ош шаарында кооун акыркы бир жумада 200 сомго кымбаттады. Ал эми сарымсактын баасы былтыркы жылга караганда 7-8 эсеге арзан. Базардагы жашылча жемиштердин баасы туруксуз болуусунун себеби эмнеде? Коңшу мамлекеттерден бизге келип жаткан жашылчалардын зыянсыздыгына ким жооп берет? Бул тууралуу кесиптешим Чынарбек Алипбеков кызыгып көргөн. Быйыл сарымсактын наркы төмөн болуп, дыйкандар жана сатуучулар кирешенин аздыгынан зыян тартышууда. Алардын катарында бир канча жылдан бери соодагер болуп эмгектенген Токтогул Сулайманов да бар. Айтымында баа туруктуу болбой, кымбат алып алган товарларын артына саткан учурлар быйыл көп. Былтырмыш ушулар 350-400 чыгып кеткен эле. Саатым алдачы. Быйыл мына 60-70 сатабыз, 50-ден 40 беретабыз. Бул эми базарда баа жок товар болсо, ошол товар көтөрүлүп кетет. Кайсы товар көбөйүп кетсе, арзан да көбөйөт. Бул базардын эс шарты ушундай да. Ал эми коондун баасы бир жума мурун 300 сомдон 350 сомго чейин кескин көтөрүлүп кеткен. Ага Курман айт майрамы таасирин тийгизген дешет сатуучулар. Себеби мына Өзбекстан эгемендүү өлкө болуп посттор жаап койду да.
Ошон нэмесин кичине кыматтадык болгон. Азыр эми мына айттан кийин кайра изге түшө баштап калды. Эми күндөн кичинесе арзандай берет Кудай кааласа. Бул кооно өзбөстөн кийин биздин коондо башка кооноча бизде бүшпөйт бизде ушта. Өлкө аймагындагы каралбай калган жүзүм бактарынын кесепетинен Ош, Жалал Абад шаарларынын базарындагы жүзүм коңшу мамлекеттерден алынат. Тажик тарап каалаган сумманы койсо да биздин соодагерлер алууга муктаж. Күнүмдүк алып сатуучу товар болгон үчүн шашпай өз нарыхына чыгара сатууга болбой. Зыян тартып жатабыз дешет алар. Тажикстанга кирип силер бияктан жүзүм биздикиликтер алып келет бүт зыянга. Только Тажикстанга иштеп атат биякта кыргыздардын барычы. Чындыгында канчалаган акчанын баары Тажикстанга кирип атат. Бул жактакылар бүт Тажикстанда. Эгер бизде өзүбүздө ушул нерселерди өстүргөн болсок, мисалы жерлерибиз канча бар, туурабы? Жүзүм бактарыбыз толтура турат, каралбайт. Мисалы Баткенде канчалаган сотик деген жүзүмдөр турат. Суусу жок. Ар жак бир жак, көпчүлүк жерлерге суу жетпейт. Ошол жерлерге суу жеткен болсо, бүт жүзүм өзүбүзгө жетиштүү болот Кыргызстанга. Сырттан келген импорттордун кесепетинен биздеги дыйкандар өз товарларын жакшы баада сата албай жатышат дейт адистер. Аймактагы дыйкандардын жана соодагерлердин мындай нааразычылыгы ички дүң продукциянын төмөндөшүнө шарт түзүшү мүмкүн. Арзан продукция сырттан импортолуп келе бере турган болсо, анда биздин дыйкандарда айыл чарба менен алектенүүгө эч кандай кызыкчылык калбайт. Себеби алар өстүргөн продукциясы кымбат болсо, конкуренция атаандаштыкка туруштук бере албаса, пайда таба албаса, анда алар көп жерлер иштетилбей калышы мүмкүн. Ошондуктан алар айыл чарбасын таштап башка бир жака, башка бир тармакка ооп кетиши мүмкүн. Базар баасындагы мындай туруксуздукту көзөмөлдөө үчүн монополияга каршы күрөшүү кызматы түзүлгөн. Бирок аталган кызматтын аймактагы өкүлчүлүгү маселени алар карабай тургандыгын билдиришти. Облус жетекчилиги да моюнуна алган жок. Серепчилер болсо мамлекеттик мекеме катары атылган ишканалар тиешелүү иш аракеттерди көрүшү керек эле дешет. Мамлекеттик атайын орган бар, бул конкуренцияны өнүктүрүү жана монополияга каршы саясатты жүргүзүүчү мамлекеттик комитет бар. Ошол комитет өзүнүн ишин алып барыш керек. Жер жерлерде эмне үчүн баалардын ал баалар көтөрүлгөн учурда гана барып ошол жерде баягы алардын мындай себептери менен эмес, көпчүлүк учурда биз алардын кесепеттери менен иштешип калып атабыз да. Ошон үчүн биз алдын алышыбыз керек. Коңшу мамлекеттерден күнүнө 70 тоннанын тегерегинде жүзүм импортолсо, 10 миң даанадай коон алынып келинет. Андан сырткарыда бир нече жашылчылар импортолот. Бирок көп учурда алардын сапатын тастыктоочу документтер сатуучулар тарабынан көрсөтүлө бербейт. Чынарбек Алипбеков, Шахрух Иминжанов, Ош Бирим жаңылыктары. Коомдук ишмер Азимбек Бекназаровдун Атамбекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин сотунда сүйлөгөнү тууралуу айткандары монтаж эмес экени аныкталды жана буга байланыштуу кылмыш иши козголду. Бул тууралуу бүгүн улуттук коопсуздук комитетинен кабарлашты. Мекеменин маалымат катчысы Рахат Сулаймановдун билдиришинче, иштин козголушуна Алматыда жасалган фоноскопиялык экспертизанын жыйынтыгы негиз болду. Өткөн айда интернетте Текебаевдин сотунда күбө катары берилген көрсөтмө боюнча Бекназаров менен Ата Журт партиясынын лидери Камчыбек Ташиевдин сүйлөшүүсү деген аудио тасма тараган. Бекназаровдукуна окшош үн сөөгүн агарткыча калп айттым. Ар калпты айткан сайын Кудай өзүн кечир деп жаттым деп сүйлөгөн. Бирок Бекназаров да Ташиевди ал монтаждалган тасма экенин айтып чыгышкан. Бишкекте Кыргыз почтасы ишканасынын кызматкерлери согуш ардагерлерине мамлекеттен бөлүнгөн акчаны жымырып алган деп шектелүүдө. Бул тууралуу бүгүн башкы прокуратуранын маалымат кызматынан кабарлашты. 1-май райондук прокуратурасы улуттук коопсуздук комитетинин райондук бөлүмүнүн кызматкерлери менен бирге текшерүү жүргүзүп, жеңиш күнүнө карата шаар башкармалыгы бул районго жалпысынан 1,48,000 сом бөлүнгөнүн, бирок анын 80,000 кыргыз почтасынын өкүлдөрү жымырып алганы аныкташканын айтылууда. Прокуратура кылмыш иш козгоп, атайын кызмат тергөө жүргүзө баштады. Президенттикке талапкерлерди расмий каттоо 9 сентябрда аяктайт. Тактыга салышууга алгач 59 киши арыз берген. Азыр расмий талапкер болуп катталгандардын саны 7. Алар Бакыт Төрөбаев, Темир Сариев, Сооронбай Жээнбеков, Өмүрбек Бабанов, Адахан Мадумаров, Азимбек Бекназаров жана Эрнис Зарлыков. БШК 4 сентябрдагы жыйында Өмүрбек Текебаев, Ахматбек Келдибеков, Арита Карасартова, Камила Шаршекеева, Турсунбек Акун өңдүү саясатчыларды кол
допту жана башка эрежелер боюнча талаптар так аткарылган эмес деген чечим чыгарылды. Мыйзамга ылайык талапкер болуп катталуу үчүн жаран жактоочуларынан 30 миңден ашуун кул тамга чогултушу, 1 миллион сом күрөө коюшу жана мамлекеттик тилден сынак тапшырышы керек. Андан тышкары соттолбогону жана Кыргызстандын аймагында 15 жыл туруктуу жашагандыгы тууралуу маалыматтар текшерилет. Таза шайлоо ар бир адамдан көз каранды. Мамлекет келечеги үчүн жарандар акчага сатылбай татыктуу талапкерди тандап алышы керек. Мындай пикирди Ош шаарында өткөн талкууда активисттер билдиришти. Жыйында сөз эркиндигин сактап калуу жана президенттик шайлоону таза өткөрүүгө багытталган сунуш пикирлер айтылды. Ага жогорку кеңештин депутаттары, коомдук ишмерлер, жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышты. Иш-чарада өлкө башчыны шайлоодо туура чечим чыгарууга мыйзамсыз иш-аракеттерге жол бербөө керектиги жалпы катышуучуларга түшүндүрүлдү. Иш-чара жаштар коому тарабынан уюштурулган. Бир канча критерийлердин негизинде Перитекол компаниясы 2017 жылдын мыкты ишканасы катары табылды. Мындай наамды Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы көмүр өндүрүүчүлөрдүн кесиптик майрамына карата ыйгарды. Перитекол ишканасы бир жылда 200 миң тоннадан ашуун көмүрдү чет өлкөгө экспорттойт. Ошол эле учурда түштүк аймагын толук түрдө кара алтын менен камсыздайт. Перитекол компаниясынын учурдагы абалы жана алдыга коюлган максаттары тууралуу Арген Камалдинов айтып берет. Абсатар Эрматов Перитекол компаниясында дээрлик 40 жылдан бери айдоочу болуп эмгектенет. Карьерге барып көмүр алып келүү үчүн унаасын техникалык кароодон өткөрүп жатат. Абсатар мырза аталган компанияда эмгектенгенине сыймыктанарын билдирет. Жетекчиликтин адилеттүү мамилеси жана кол астындагы кызматкерлерге болгон камкордугу жумушчулардын мында бир нече жылдап иштеп жатканынын себеби дейт. Сармангол, Чоңалай району Сармангол айылында карьерибиз бар, көмүр карьери. Көмүр карьерде мен особо көмүр карьерде көп иштеймин. Ал жердеги условияны айтсам, ал жерде эрте мен чай, нан, тукум, шакар, сүт берилет, обедде кой окат, ужинда суюк окат берилет. Жатаканабыз жакшы, ар недел сайын пастелдерди жууп тазалап, уборсабыз бар, полдорду тазалап жууп берип турат. Иштеген ишибиз жакшы. Ушу Бердубай Пирмич менен иштегениме 37 жыл болсун. Ушу 37 жылдын ичинде биздин ишканада условия өтө жакшы түзүлгөн. Мастерская, сек, слесарь бардыгы бар. Бүгүн Абсатар мырза сыяктуу көмүр тармагында иштеген кызматкерлердин кесиптик майрамы. Майрамды утурлай Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы 2017 жылдын эң мыкты ишкана катары Перитекол компаниясын тауып, аталган сыйлыкты эмгек жамаатка тапшырды. Негизги көрсөткүчтөрдүн бири ошол көмүр казгычтын көлөмү болгон. Экинчиси ушу бюджетке чегерилген акчалардын көлөмү, сос фондко чегерилген акчанын көлөмү, анан ушул эң негизги ошол экспортко дагы жөнөтүлгөн көмүрлөрдүн көлөмү каралган. Андан сырткары дагы мына кайрымдуулук фонддо өзүңөргө белгилүү болгон Перитекол компаниясы аябай көп жардам берет. Мына стихияда жөнөкөй мына жакыр семьяларга, кары картаңдарга ушундай көп 5 миллион, 5,5 миллион сомго чейинки расходторду жасап, анан ошол комиссиянын караган акыркы жыйынтыгы боюнча ошол Осо Перитекол компаниясы эң мыкты ишкана деп табылды. Перитекол компаниясы 1996 жылдан бери иштеп келет. Алгач бир КАМАЗ менен көмүр ташып баштаган ишкана оор күндөрдү баштан өткөрүп, бирок жок болуп кеткен жок. Түрдүү саясий экономикалык кырдаалдарда да мүмкүнчүлүгү болушунча көмүр өндүрүп, жыйынтыгында 20 жылдын ичинде түштүк аймагындагы маанилүү компаниялардын сап башынан орун алган. Учурда бул ишкана өлкөнүн түштүк аймагындагы жылуулук камсыздоо мекемелерин, көпчүлүк социалдык объектилерди, элди жана бейбечараларды кара алтын менен камсыздайт. Биринчиден айыл өкмөттөрдү, бюджеттик организацияларды, Чоңалай, Алай районундагы мектеп, детсад, больница, милициякана ушулардын баардыгын өз убагында биз камсыз берип, камсыз кылып берүүгө
dalalat kılabız. Kayrımdılık fondunda biz eşkaçan artka taştavay, beybeçereler, jetimcesir, togolog jetim, soğuş invalidleri uçlardın bardığına azırga çeyin biz kolga uç kılıp, 2 tonla 3 tonladan kömürdü azırga çeyin taratıp kılıbız. Өлкө боюнча жылына 2 миллиондун тегерегинде кара алтын иштелип чыкса, анын 35% Перитикуал компаниясына таандык. Чоң көлөмдөгү көмүр казылып жатканын, жумушчулар карьердин өзүндө шарттар жогорку деңгээлде түзүлгөнү менен байланыштырышат. Ал эми сапаты жакшы болгондуктан, Перитикуал ишканасынын көмүрүнө болгон суроо талап күн сайын күчөп барат. Бирок кайсы гана өндүрүүчү ишкана болбосун, андагы техникалык база жакшы болсо, ага жараша өндүрүм жогору болот. Ал эми көмүргенде иштеген кызматкерлер да деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктикте жайгашкан аймакта ыраз болуп иштешет. Азыр техникаларыбыз жетиштүү. Мындай чоң катафилер кат экскаваторлордон 10 кат экскаваторубуз бар. Азыр баардыгы иштеп атышат, барып көрдүңөр өзүңүздөр. Бул жерде иштегенибиз жакшы, Россиядабыз, Россияда эле ошол. Бул жерде деле ошо Россия тапкан акчаны табабыз. Жакшы иш болуп атат. Үй салып атабыз. Ошо жетпеген жетишкендиктерге жетишет атабыз. Перитикуал компаниясы 2016 жылы 600 000 тонна көмүр өндүргөн. Бул көрсөткүч өз кезегинде өлкөнүн түштүк аймагын толук түрдө кара алтын менен камсыз кылат. Быйыл болсо ишкана көмүр өндүрүүнүн сапатын дагы да жогорулатып, Өзбекстанга 100 000 тонна, ал эми Кытай Эл Республикасына 150 000 тонна көмүрдү экспорттоп жатат. Жылына биз 600 000 тоннадан ашык көмүрдү казалабыз. Быйылкы жылы деле ошондой деңгээлде казабыз деп атабыз. Ошону менен бирге мына бул өкмөттүн токтому чыкты. Сооронбай Жээнбеков чыгарган токтом боюнча экспортко канчалык көп көмүр чыгарса, ошол компания боюнча жакшынакай жол ачып бергендигине байланыштуу биз азыркы мезгилде Кытай Эл Республикасына киргизип атабыз. Ушул убакта Өзбекстан менен тыгыз байланышта болуп, ошо Өзбекстан киргизип атабыз. Бул ошол былтыркы жылгы чегерилген өзү берилген план чегерилген болсо, быйылкы жылы биз ошол пландан жакшы мына токтомдун негизинде 200-250 тоннага чейин жеткирип экспортко чыгарабыз. Белгилей кетсек, 1 тонна көмүрдү өндүрүү үчүн анын бетиндеги 15 тоннага жакын топуракты алыс аралыкка ташып төгүү зарыл. Демек, кара алтынды өндүрүү эмгек жамааттын бир топ маңдай тери менен эмгектенишин талап кылат. Кантсе да элди планга ылайык, кара алтын менен камсыздоодо Перитикуал ишканасы бир топ түйшүк тартып, ар дайым сапаттуу жана арзан баада көмүр өндүрүү аракетинде. Арген Камалдинов, Самат Сайдамат уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Саякбай тасмасы эл аралык Монреал кинофестивалынын мыкты инновациялары үчүн категориясында Алтын Зенит сыйлыгына татыды. Фильм режиссёру Эрнис Абжижапаров билдиргендей, тасманын дүйнөлүк премьерасы 24 августта Канадада өттү. Ал эми Бишкекте чакан чөйрө үчүн гана көрсөтүлгөн. Жалпы элге 7 сентябрдан тартуулана баштайт. Тасмада 20 кылымдын Гомер аталган Саякбай Каралаевдин таланты жана манасчылык өнөрү тууралуу баяндалат. Улуу манасчынын өмүрү менен өнөрүн баяндаган тасма баштан аяк Саякбай манасчы менен атактуу Чыңгыз Айтматовдун маегинен эскерүүлөрүнөн турат. Монреал кинофестивалы 1977 жылы негизделген. Ал А классындагы дүйнөлүк фестивалдардын бири. Быйыл бул каруусунда 41 жолу өтүп жатат. Индияда пил менен селфи жасай коем деген жергиликтүү тургун жаныбардын тебелендисинде калды. Бул видеону Daily Mail басылмасы жарыялаган. Басылманын маалыматы боюнча окуя Ариса штатындагы парктардын биринде болгон. Күбөлөрдүн айтымында жергиликтүү тургун пил менен сүрөткө түшүү үчүн жанына өтө жакын барып алган. Андан кийин видеодон көрүнгөндөй пил ал кишини кубалап барып жыгылып калганда тебелеп кирген. Парктын жумушчулары жардамга барганы менен жаныбарды кетире алган эмес. Жаракат алган киши тез жардам менен алып бара жатканда ооруканага жетпей каза болгон.
Сиздерге сунушталмакчы болгон кабарлар топтомуна ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча аманатта туруңуздар.